Нооруз майрамыңар менен куттуктаймын. Үй бүлөдө тынччылык болуп, ден соолук болуп, аман эсен ушундай өзүңөр төрөп, тарбиялап өстүргөн балдарыңардын ийгилигинин гана үстүндө жүрө бергиле. Жалпы баарыңерди майрамыңар менен. Рахмат, эжеке. Эми, кымбаттуу келген меймандар, булар каалоонун баарын айтып койду. Баягы мугалим деген көп сүйлөгөн көп болот дегенде жаман көп сүйлөптү, мен сүйлөбөй эле. Мына биздин подаркабыз тек биздин балдарына. Согунун бешинчи көтөрүп койдук жеңиле менен. Келиндерге, келиндер барбы? Мунун да силерден эми суюктуктан баштап коюктукка чейин бар. Анан ооз тийип иштеп, жакшы майрамдап кеткиле. Жаштар сүйлөбөйт эми, биз жаш сүйлөбөйбүз. Саламатсыздарбы! Баарыңыздарды Нооруз байрамыңыздар менен. Мына мен да жаңы мына ушу 71-жылкыларды, эң биринчи выпускам ушу 71-жылкылар болчу, бешинчи класстан 11-класска чейин класс жетекчи болгон. 71-жылкы балдар, кыздар баардыгы эки класс тең аябай ынтымактуу болчук, аябай жакшы күндөр өткөн. Анан кийин дагы төрт класс бүтүрдүм, буюрса. Эми силердин майрамыңыздар кут болсун, өмүр жашыңыздар узун болсун. Ушундай балдарды, кыздарды тарбиялай беребиз деп биз да уядан учура берели, дайыма жакшылык болсун. Мына эжекелердин айткан сөздөрүнүн баарына кошулам. Жакшы майрамдайлы, жакшы майрам болсун, жаңы жыл майрамыңыздар менен. Эми ушул балдарды силер төрөп өстүрсөңөр, анан кийин 7 жаштан баштап 11-класска чейин окутуп, ысыгына күйүп, суугуна тоңгон эжекелер аман эсен бар экен, мына төрт көзүбүз түгөл отурабыз. Эми ушул балдарга арнап бир «Классташтар» деген ырды ырдап коелу. Баарыбыз, мүмкүн болсо, балдар да кошулат болуш керек. Эстен кетпей ар бир жаштын күлгөн ай, эстен кетпей бакыяндын түндөр ай, жаш өмүрдүн жалындаган кечтери кандай сонун окуучулук күндөр ай. Окусак да бирге окудук кадалып, жүрсөк дагы бирге жүрдүк шаңданып. Аягында турмуш башка, шарт башка, учкан куштай туш туш жакка таралып. Аягында турмуш башка, шарт башка, учкан куштай туш туш жакка тарадык. Мына ушинтип тарап, кайра бүгүн баштарын кошуп отурат. Кимиси биринчи жолу көрүп отурат, кимиси ушунча жылдан бери жолугушуп отурат. Балдар, айланайындар, бүгүнкү тоюңар кут болсун. 2971-жылкы балдар, тоюңар кут болуп, аман эсен тарап, үйүңөргө аман эсен баргыла. Айылдын тургундары, сиздерди Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн классташ балдардын атынан, өзүмдүн атыман куттуктап кетейин. Жердин айынан сүт чыксын, жер жапсын. Дыйкандар сепкен эгиниңер түшүмү мол болсун, суубуз көп болсун, кампа даңгат болсун. Нооруз майрамыңыздар менен. Анан могу беш эжеке отурат да, беш эжеке. Жалаң бешке окуткан бизди, беш эжеке. Беш эжекеге беш койгон үчүн бирине 5 сомдон приз. Ана эжекелердин эң сонун ырдаган ырлары үчүн мынакей байге фондубуз ачылды. А дегенде 500 сомдон тартылды. Кудай буюрса, мынакей бүгүнкү конкурста жакшы экен. Биздин эжекелерибизге 71лердин атынан байге фондун ачып, 500 сомдон байге берди. Чоң рахмат сиздерге. Андай болсо, сиздер орун алсаңыздар болот. Отура бериңиздер, тартып жасайбыз. Оңайла бендени кармаса, колдору болуп бийлери, жүрөктү жүрөк тандасын, сүйгөндү сүйгөн жандасын. Кадимде жаштар келгиле, илебей четте калбасын. Ла-ла-ла. Жашоонун ырахаты толсо болот, биз салган ынтымактын сарайына, биз салган ынтымактын. Бар болоруз, бар болоруз, шаңкы болуп чыксын добуз. Кырдайлы бийге күйгө салып чектик добуз. Өлөндөйлү бийге күйгө салып чектик добуз. Сарынчоо белгине, сүндөрүндүн этине, жакшы тилек көзүнө, багарат төбетине. Аман салган, аман эсен аман, жакшылыкка жанаш, жамандыкка адаш. Биек салган бар болсун, дастаркан болгондо, элге төштүк билейин, жаратканың бар. Жылкы акелерибиз, окуткан эжекелер бүгүн Нооруз майрамына келип, өздөрүнүн каалоо тилектерин айтып, жалпы элге сонун маанай тартуулашты. Мынакей, бул жакта Калип эжекебиз, Ажар эжекебиз, мынакей баардык Жыргал эжеке, наркы жакта Саламат эжеке, Баяман аке бул жакта. Кайсы? Жаңасың мен, анан буюрсун тигил окуткан мен. А. Башка жака кызматка кетип калып. Эжеке, сизчи, Ажар эжеке? Мен бүтүрдүм да. 11-класс бүтүрдүңүз? Бүтүрдүм мен алтынчы. Кандай бир кызыктуу учурлар болду эле? Ой, көп эле болду да, аябай көп болду. Алмага Баяман барганда айта берейинби? Билесизби, Алмага барганда автобус менен, түрктөр менен тиги жака Алмага барып, тоо Неме тиккендерибиз, фермага барып, жолдогу арчаларды тиккен соң кездер, даже тиги Кара Буурага барып, өрүк алма тиккенбиз. Өрүк алма тиккенбиз ошол жака автобус менен барып. Тутай беле. Мына эжекелер сонун күндөрүн эстеп берип атат. Жыргал эжеке, сиз кайсы учурда окудуңуз, кайсы? Алтынчы класстан 11ге чейин бүтүрдүм. Алтынчы класста өскөн агай болду, анан кийин алтынчы класстан 11ге чейин класс жетекчи болдум. Аябай жакшы балдар болчу. Эң жакшы окууга ким эле, эжеке? Азыркыдай эмес да, азыр телефон менен эле башкарышат. Анан биз болсо келбегендердин үйүнө барып, эметип, анан үйүнө барып, келбегендерди айтып, ошентип эме мектепке катыштырдык да. Жакшы. Мынакей, бактылуу карылыктын доорун сүрүп аткан эжекелерибиз. Эжеке, ооба. Биринчи класска келишкенде мотурайган, кичинекей, бирин бири жетелеп, бирин алдап, бирине кошомат кылып отуруп, класска киргизип, партага отургузгандан кийин, андан кийин барып, анан бизге калыптанып окуй башташты. Баары жакшы окуган. Окуун мектептин тарыхында ушул 71-жылкы балдар эме болчу да, мындай кандай десем, үлгүлүү класс болду. Мектепти бүтүргөнчө баардык коомдук иштерге, башка мероприятиялерде дайым алдыңкы орундарды алып, уюштургуч эң активдүү класс болду. Эң. Ассалам алейкум. 71лер бакелер, ассалому алейкум, акелер. Мынакей, онлайн көрсөтүп аткан биздин Кудин акебиз онлайн көрсөтүп атат. Онлайнга чыгып чыкканмын. Бул жакта кызмат кылып аткан акелерибиз, майрамыңыздар менен, акелер! Мурат кандай? Ассалому алейкум. Кандай болду, жакшы ден соолуктар кандай? Эки маалымат тең болуп тартып атабыз, Нуржан экөөбүз Муратка. Энди көрсөтүп коеюнбу? Рахмат, берип берген гүлжарларыма. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Бул жакта дагы жалпы элге, Бакыян айылынын тургундарына мынакей сонун аш демдеп берип аткан биздин 1971-жылкы акелерибиздин келинчектери, жеңелерибиз. Көрсөтүп коелу, сонун болуп аш, жалпы элге ушундай тамак тартуулашып атат. Ден соолукта болуңуздар, рахмат сиздерге. Мына бул жакта жалпы элге тамак берилип атат.